Сагындым, канча жолу уктап турганда келесиңер? Сен беш жолу уктап турсаң, мен келип калам. Алло, апа, Салтанаттын чачын апасы өрүп бериптир, меникин ким өрүп берет? Мен өзүм өрүп берем, алтыным, берекем менин. Мен эртең садикте бийлеймин, сен келип көрөсүңбү? Ооба, кызым, барам буюрса, бир аз чыдап тур. Апа, менин кукламдын кийими жыртылып калды, кийимин жакшынакай алып берчи кийимин. Макул, кызым. Жүздөгөн, миңдеген аруу-экелердин күнөөсү эмне? Балдарыбызды жалгыздыкка таштабайлы. Чет өлкөдө мыйзамсыз иштөөнүн акысы өтө кымбат, бедели оор. «Замандаш» ассоциациясы.